Права гражданский аралаштырып алып өлтүрдү. Ходила на Катюша, на высокий пригорок. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Полюбила, на кого через берега. Поем, поем, поем. Ты пойдешь ногами пограничье, а Катюша передать привет. Дедушку красу. Памяти наших отцов и старших братьев, памяти вечно молодых солдат и офицеров советской армии, павших на фронтах Великой, помните о тех, кто уже не придет никогда, помните прямо погибших в борьбе. Не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны памяти павших. Какою ценой завоевано счастье? 77 жылдыгынын белгилүү алкагында. Помните. Урматтуу жыйындын катышуучулары, урматтуу улуу ата мекендик согуштун ардагерлери, Оруктун ардактуу эмгекчилери. Бүгүн мамлекетибиздин жалпы элинин катарында эле Ош шаарынын жашоочулары улуу жеңишибиздин 77 жылдыгын салтанаттуу белгилеп турабыз. Бул жеңиш үчүн миллиондогон ата-бабаларыбыз кан майданда өз өмүрлөрү менен кош айтышып, баа жеткис бүгүнкү жашоону камсыздап беришкен. Сиздердин муун жеңүүчүлөрдүн жана күжүнмөн эмгекчилердин мууну эле болбостон, эрдиктин, кайраттуулуктун жана каармандыктын бийик үлгүсү катары көрсөтө алдыңыздар. Өз жашооңуздар менен бизге мекенди ардактап, ага кызмат кылууга, эмгекчиликке жана бийик максаттарга чакырып келесиздер. Бүгүн улуу жеңиштин 77 жылдык майрамында барыңыздарга улуу эрдиңиздер жана күжүрмөн эмгегиңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге бүгүн башыбызды ийип тазим этебиз. Сиздердин каарман жеңишиңиздер түбөлүккө сактап, келечек муундарга өткөрүп берүүгө биз үчүн ыйык милдет жана парыз деп эсептейбиз. Оруктагы Кыргызстандын аксакалдары, энелерибиз жана балдар фронт үчүн эң керектүү курал-жарактарды, жылуу кийим-кечелерди жана азык-түлүктөрдү жөнөтүү менен биздин улуу жеңишти камсыз кылдыңыздар. Ассаламу алейкум. Урматтуу, касиеттүү, берекелүү ордолуу Ош аймагынын, Ош шаарынын тургундары, коноктору, улуу урматтуу биздин аталарыбыз, апаларыбыз, баатырларыбыз, урматтуу бүгүнкү салтанаттуу жыйынга чакырылган аземдин коноктору, баардыгыңыздарды Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жамалдинов Зиядин Исламовичтин атынан, ушул өкүлчүлүктүн баардык кызматкерлеринин атынан Улуу Жеңиш майрамынын 77 жылдыгы менен куттуктоого уруксат этиңиздер. Урматтуу аталар, апалар, мына сиздер бүгүнкү улуу майрамдын эң негизги каармандары, эң негизги баатырлары, эң негизги сый көрүүчү, сый урматка татыктуу инсандары мына сиздерсиздер. Сиздер канчалаган курдаштарыңыздарды, досторуңуздарды, замандаштарыңыздарды жоготуу менен суу кечип, от кечип, не деген азап менен ушул Жеңиш майрамын, ушул улуу күндү, ушул тынчтык күндү алып келдиңиздер. Сиздерге Жараткан бекем ден соолук берсин, касиеттүү карылык сүрүңүздөр, ден соолугуңуздар чың болсун, оорубаңыздар. Мына элдин багына, жаштардын багына, уул кыздардын багына дайым аман жүрүңүздөр. Урматтуу агайын туугандар, бул майрам 77 жыл ооз менен айтып койгонго эки эле сөз, бирок ушул 77 жылдын ичинде мына ушул ардагерлерибиздин ичинде эмне деген гана азап тозок, эмне деген гана кайгы муң, эмне деген гана сүйүнүч, эмне деген гана тагдырлар жатат. Биз ушул аталар, апалар, урматтуу сиздер бизге жеткирип берген ушул жеңиш күнүңүздөрдү, ушул тынчтык күнүңүздөрдү, ушул жаркыраган мамлекетибизди, Кудай буйруса, өнгөн, өсүккө өскөн, баардык жагынан жетиштүү, дүйнөгө белгилүү мамлекет кылуу үчүн башыбыз менен жер казып мээнет кылууга, эмгек кылууга сиздерге сөз беребиз. Жашасын Кыргыз Республикасы! Бар болсун ордолуу, касиеттүү, берекелүү Ошубуз! Жашасын улуу Жеңиш майрамы! Дагы бир жолу майрамыңыздар менен! ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم. حجة يا رب العالمين. Жараткан ааламдан өткөн момун мусулмандарды, ошолордун катарында жалпы СССР мезгилиндеги мамлекеттин келечегине, элдин, жердин келечегине ошол атайын курман болгондордун жаткан жерин жайлуу, акыретин абад, иманын саламат кылгын. Жараткан бүгүнкү алтындай болгон аталарыбыздын, апаларыбыздын алтын баштарын аман кылгын, мамлекетибизге тынчтык, туруктуулук бергин. Ошонун катарында ордолуу Ош шаарыбызда береке, жакшылыкты Аллахым насип кылгын. Каждый думал о своей. Ошол бактылуулук баардыгыңарга тиешелүү. Баардыгыңар уулдуу болуп, баардыгыңар тууган уруңар менен алып отура бериңиздер, ала бериңиздер. Ошон үчүн баардыгыңар бул дүйнөдө эч кандай кайгы капа тартпагыла, дайыма күлкүнүн үстүндө жүргүлө, ойноп күлүп, көңүлүңөр ачык, убактыңар чак, замандын жылганын көрүп жүргүлө.